Мен болсо тоо жылмаянымын. Сайма сайып, шырдак жасап, өз токочумду таап жеймин мен. Бул жакта. Көрдүңөрбү, кандай сонун шырдак? Чарчадым. Эртең бүрсүгүнү дагы 20ны жасаш керек тоо ажыдарына. Жасап берсем, 30дай кой берем деген мага. Эртең бүрсүгүнү баш көтөрбөй иштейм да, ошон үчүн кичине уктап эс алып алайын. Тоо ажыдарына убада бергенмин да, жасап берейин шырдактарын, уят болуп калбай. Эй, ким бул менин музейим жанымда ырылдап аткан, я? Эмне керек сага? Айт батыраак. Убакыт жок менде. Бул мен, Арыстанмын. Сиздин жардамыңыз керек болуп атат мага. Эмне болгон жардам керек? Азыр чыгам. Күтүп тур. Тоонун этеги менен баратып, бир бутакка теримди айырып алдым мен, желмаян. Жардам берип коюңузчу, тыйып бериңизчи теримди. Кайсы теримди эле айтып атасың? Убакыт жок менде. Чарчадым, укташ керекмин. Эртең жумушум көп. Жардам берип коюңузчу эми, той желмаяны. Ийне жип сизде эле бар турбайбы? Теримден ажырап калам деп коркуп атам. Суранам сизден. Макул, азыр эми. Чыда эми, ырылдабай көп. Менин теримди тигип бергениңизге сизге чоң рахмат, тоо желмаяны. Эчтеке эмес, Арыстан. Тигилген жериңди сакта. Буюрса бир жумада сакайып кетесиң. Жардам берип койдум байкушка. Эми кичине уктап эс алайын. Дагы кимиси келе калды. Эй, уктатасыңарбы мени? Же жокпу? Тышка чыкса, терисин айырып, жолборс келе калыптыр. Анын да терисин желмаян тигип берет. Чоң рахмат сизге, тоо желмаяны. Жолборстон кийин терисин айырып алып, аюу келе калат. Теримди тигип бергениңизге рахмат сизге. Эй, аюу, сен айтып койчу башка жаныбарларга, ушул уштукуй бутактын жанына жүрбөсүн. Улам-улам келе береби мага? Болуптур, тоо желмаяны, айтып барайын баарына. Мен шырдактарды жасайынбы же булардын терисин тигип жүрүп өмүрүмдү өткөзөмбү, я? Ушул сөздөрдү айтканда эле терисин айырып алып бир элик келе калат. Кыймылдабай тур дейм сага. Чоң рахмат сизге, тоо желмаяны. Эчтеке эмес, элик. Тетигил жакта ак теке көрүндүбү? Көзүмдү жумуп эле билип атам. Терисин айырып алып мага келатат ал дагы. Ошентип текенин да терисин тигип берет желмаян. Чоң рахмат сизге, тоо желмаяны. Болду го дейм, ушуну менен башка эч ким келбейт. Кичине болсо да барып уктап алайын эми. Эй, желмаян, чык бери. Тез убакытта жардамың керек болуп атат сенин мага. Сен да келе калдыңбы? Эмне болуп кетти эми, я? Мына карачы, тоонун этеги менен барып атып, уштукуй бутака көнөгүндү тутуп алдым мен. Сенин астыңда эле 5 жаныбар келген. Бирок алар жаныбарлар. А сен эмне малсыңбы? Карабайсыңбы көздөрүңдү ачып? Я. Ошентип желмаян тоо желмоозунун көйнөгүн да жамап берет. Бүттүңбү, желмаян? Кооз кылып тигип бердиңби мага, я? Ооба, аябай кооз кылып тиктим. Анда чай пайыңды кой, тамактарыңдан жеп, кичине сеникине конуп калайын бүгүн. Кайсы чай? Сага бул жак эмне, чайкана беле? Кийимиңди бекер тиктирип алып, дагы конот имиш биякта. Жогол көзүмө көрүнбөй. Болду эми, ачууланба. Кеттим, кеттим мен. Ичпей эле койдум сасыган чайыңды. Ушул уштукуй бутагы менен кургап калган бакты бирдеме кылбасам болбойт. Улам-улам келе берет экен булар. Мен быйыл уктаймбы, я? Балтасын көтөрүп алып Желмаян ушул уштукуй бутагы менен кургап калган бакка жөнөйт. Эми мага отун болосуң. Бир түн калса да уктап алып, эртең тоо ажыдарына 20 шырдагын жасап берип, 30 коюмду боз үйгө айдап келейин. Ошентип тоо Желмаяны убадасына туруп, 20 шырдак ажыдарга жасап берип, 30 койду боз үйүнө айдап келиптир. Ушундай жомокту бизге сыйкырдуу тоолор айтып берген.